Ama inşallah. Sürdüğüne Cağaltay sahip bir gelip turla bizim sıra uçurla. Kutayın büyürse, sözsüz, ne gizi, Allah razı olsun ata. Ulan ağabız men duşunu niyet kıldık, bir ekbette azıram okuğuz bitölek de. Biz sentyabrın 25'inde kayra ekbet ketip, bırak giyinki yılı geleviz Allah ömür berse. Anan ekbette oku atkanda Rusya'dan çakırı geldi deseniz, şu 3-4 saat şartı gıdırabız, şunda ilim, gerbeni, davat niyetinde degende. Anan ulan ağabız bana maşfara deyip ko, genişken adam hiç kaçan öküm büyük deyip ko. Anan genişip, koy birinciden Kırgızstan'da bitirelü, bayağı adam öz yerinden başta bitiriş gerek de birinci. Rusya'ga çoğun alımlar balı atat. Birinciden ançalık çoğun alım emes biz. Çönüköy, Katar'dağı ilim talap kılığına kılıçımız anan. Alımlar normator alır barsın, biz bir yakta birinci Kırgızstan'da toluk uyumu uyu kıdıralı degen maksat koyduk da buyursa. Allah'ım o şoğumu ömür versin, Allah'ım dense olana nadaştır basın, göz tüyüden sözden saktasın. Adam adaşıp getemse 80 yıl dele uşul yolda jürüp, bir sözünden adaşıp getse jaman eken de. Negisi Kudayım adaştır basın atanan, şunday maksat koyduk. Kırgızstan bıyılanan, Isıkköl, Isıkköl, Kırgızstan, Kırgızstan Isıkköl'de baştayıl dedik. Sayit Bagdaş Çoğat Ustaz aytı adam, özünün törölü öskön jerin unutpaş kerek. Jok degende ayına bir ret bolbod degende sabak uyuşturuş kerek. Oşol jerge al karızdar anткан ал ошояктан чыккан дейт. Бая тамырын унутуп калбаш керек деп атат да, каякта чыккан. Ошо Ысык-Көлдөн баштадык. Анан Кудайым буйурса барып 2 күн, 1,5 күн эс алып туруп эле кайра Жалал-Абадка чыгат экенбиз. Анан бул сапарда улам мырзабыздын Алла ыраазы болсун кеңештик. Мурда кийин дамылдалар барбай жүргөн жерлер болсо дагы жакшыраак дедик да, бара албай жүргөн, колу жетпей жүргөн жерлер болсо суу сап турган. Анан Жалал-Абадтан ошондой жерге майлы суу деген баа лампочка чыккан жер бар экен. Анан ошо Жалал-Абадтан бир 4 күндөй улан анан Таласка, анан Кудай дагы өмүр ден соолук берсе Нарынга деп отурабыз. Анан Бишкекте 2 сабак, анан Кудайым бир суу кийинки жылдардан дагы ушинтип кыдырсак. Анан ата сөзүңүз жерге ташталбайт Кудайым буйурса, анткени мына карасаңыз мондай кылып ачылды. Ысык-Көл облусу деп мына Коңур өлөң, бул жерде эң негизги өзөк эмне экен? Ысырап корчулук, ажырашуу, имандын алсыздыгы. Бөкөнбай, Бөкөнбай жеңиш Кызыл суу жетегиз түшүнтүп кетет да анан мунун аркы жагына мындай цифрлон жазып Ысык-Көл облусу Тоң району мисалы Бөкөнбаев айылы миң жашар уулу Абдулла мечити моунча саатта мындай аял затына мастурат болду деп анан таң калаарлык нерселер жазып коюп атам да. Мисалы ошо Бөкөнбай айылында миң жашар уулу Абдулла мечитинде аял затына мастуратка сабак болгондо мени таң калтырган нерсе эме болду да? Айыл шартында апалар 50'den өткөн 60'ка таяп калган апалар 10 пара куранды жаттап коюптур. Тажвиди менен жаттап коюптур десеңиз, эми ал илим жолунда жүрүп өтүп жаттай албай жүргөндөр бар да, кыйын да. Ошентип таң калтыр. Андан кийинки, анан эки улгайган адамдын батасы деп мен бизде ошол мамлекетибиз эмнеде турат? Мамлекетибиз мына сизге окшогон ата-апаларыбыздын дубасында турат. Дайыма дубаларында элибиздин жерин биримдиги тынчтыгы болсун деп ошол дубаларга биз муктажбыз. Андан кийин карасаң Ысык-Көл облусу Тоң районунда Коңур өлөң айыл деп кече барыппыз. Ал жерде пайда эмне болду? Үй таалим тирилгенге себепчи болдук. Үй таалим өтө аз экен да ал жерде. Анан ошо катка жазып бергенде караганда, анткени баланы тарбиялоо үйдөн башталат. Куш уяда эмнени көрсө ошону учат. Биз дагы ошол нерседе үй таалимге маани бериш керек. Бул маани бербейбиз биз. Эми 5 мүнөт хадис эмне деп коебуз го? Бирок ошол хадис үйдөн окулуп күн сайын токтолбой окулуп турса, ал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын сөзү, ал шариаттын динге такалган сөз дагы ошол үйгө нур өсө берет экен. Ал балада аалым бала төрөлөт экен, элестетиңиз. Жөн эле кулакты таштап койсо деле бара барып ошол үйдөн намазга башка болуп чыгат дейт иншаллах. Пайгамбардын куту түшкөн үй болот. Ошону жазып койдук, бирок көйгөй дейт. Дааватка, үй таалимге муктажбыз деп жазып коюпмун. Кийин Ысык-Көл облусу Тоң району дейт, Борбордук мечит бар экен. Таң калаарган нерсе имамдын жөнөкөйлүгү. Биз дайыма ошо ихлас, азыр ихлас кетип калган заман. Хайптан өтө этият болуш керек. Хайп деген ихласты элге көрүнө коеюн, атым чыга калсын деген ал жаман нерсе ал. Ал жакшылык менен бүтпөйт. Кудайга жагып, тымызын иште кылып жүрө бериш керек. Илимдин негизинде адашпай. Ошолдо мынакей бул жерде баягы эме эркектер аз чогуу, ама азыр баягында чөп барбыз деле. Эгин тегин жыйнап аткан учур кыйын эле, ушул келип бергениңизде рахмат. Ошол жерде эми адам жакшы эле келди мындай, бирок сиздерде көп эмес го, канча болжол менен бир 15 адам келди окшойт. Ар жак бер жак 15 адам келди, анан имамдын жөнөкөйлүгү таң калдырды деп койдум. Багыш колду коюп албай кечирип коесуз эле, кечирип коесуз, мендиги адам чогулта албай калдым деп кыжалат болот. Жок, маселеңде эмес. Азирети пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам азирети Алини эң күчтүү баатыр сахабаны Мадинага таштаган кезде ал баатыр, ал согушта согуш керек ал. Ошончолук баатырлыгын Мадинага таштаган кезде ушул сөз менен жоошутуп айтат да: "Ла ан яхдиллаху бика ражулан хайрун лака мин хумрун ниам".
Bir adam siz себептүү, sen себептүү bir adam dinge gelip kalsa bütkül dünya cüzünün baylığından artık durat dedi. Biz ihlas duşunday koyuş gerek. Bargan жерде o деп тозол ал каада күтпөш керек азыр. Биринчиден жашпыз. Экинчиден Аллах кабыл кылсын дейли. Үчүнчүдөн бир адам болсо дагы миң адам, 10 адам болгон ихлас менен бир адамга да жеткирсек, биз эң бактылуу адамбыз. Анткени биз үчүн үлгү бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Тоевке үмүт этип ошол жерде төбөлдөр жашайт. Байлар, мыктылар жашаган. Ошолор оңолсо элге сөз өтөт деп барды. Бирок билесиздер, эч ким таш бараңга уруп жөнөттү. Ошол бир башка диндеги бир кул келип иманды кабылдап кетти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям, алхамдулилла Кудайга шүгүр, сапарым олжолуу болду деп кайтып келди да. 10 адамга сабак өткөндө ушундай жакшы сабак өтүп, бир адам келгенде ихлас өчүп сабак өтсө, ихласын жоктугунан кабар берет. Сан эмес бул жерде. Ошол адам кимди каласап келет өзү биринчиден. Бул бир. Анан мынакей, бияка жеңиште эми жазам эми. Авамдыкына барып жазам да ушундай элдери аны айтпайм аны жеңиш абам айтып коем анан канча абам айтып коем анан сиздерге айтып атканайын буюрса. Дагы суроо болсо айтыңыздар. Кенен кесиреме тебениңиздер буюрса. Ата. Адам жамааттан кечигип калды. Ооба. Жамаат намаз окуп кетти. Ал адам коомат айтып окуса болобу же коомат айтпай эле коюп окуса болобу? Бул жана такроор жамаат деген маселе болуп атпайбы? Бирок сиз жамаат менен окубайсыз, өзүңүз эле окуйсуз, э? Мындай. Коомат айтып окусаңыз болот. Туурараак коомат айтып, коомат айтса болот, күнөкөр болот, жакшы эле. Бирок жагы маселе бар да ата. Деги биринчи жамаат бүткөндөн кийин экинчи такроор жамаат деп коет го. Кийин келип окуп калат го. Ошол кишилер коомат айтабы деген маселеде Чубак устаз менен окудук чоң китеп бар, Роддул Мухтар деген. Ханаф мазхабта фатва берилет турган кит. Ошондо айтат, мечитте эки бөлүнөт. Жөн эле жолбун мечитте жана жолдо кирип чыккан мечиттер бар го. Жанагы Бишкек кетип атканда жана сел албай калган мечит бар го. Ошол сыяктуу жөн эле ал жерде эч ким өтпөй, кирип чыга турган эле мечит болсо, ал жерге анда коомат айтыш керек. Анан азан айтылбайт эми, коомат айтыш керек, жамаат эме ба эме кылат дейт. Коомат айтыш керек дейт. Анан жеке-жеке окулуш керек деп айтат. Ар ким коомат айтып жеке окуйт дейт. Анан моундай туруктуу беш маал намаз бар мечит болсо, анда экинчи кечигип калган жамаат коомат айтпайт, биринчи сапта окубайт, бирок жамаат менен окуса болот деп айтат. Жамаат менен окуса болот. Эмнеге дебейсизби? Эмнеге бул адам коомат айтпайт, ушундай жергиликтүү күн сайын окула турган десе, сырттан бир адам жамаатка кетиш, жамааттан кечикпейин деп ант ичип койсо, жамаат үлгүрөм десе, анын оюнда ошол биринчи жамаатты ойлоп калбаш керек да. Ой бузулбаш керек. Анан экинчиден эмнеге жамаат менен окулуш керек? Ханафи мазхабта эки фатва бар. Жеке жерде окуйт, жамаат менен окуйт дейт. Жамаат менен окуйт деген адамдардын ынтымагына бекем болот. Баягы бир үйдө үчөө бөлөк бөлөк окуса ынтымак кетет да кадимкидей. Бул адамдын ынтымагына дагы көп пайдасы болгон себептен Роддул Мухтарды ушинтип мешитти экиге бөлүп ошондой окуган жакшыраак деп айтат ата. Алла ыраазы болсун алтыным шейхим, Алла ыраазы болсун асылым шейхим. Бизде мына Орто Азиядан чыккан ким деген бар? Убайдулла ибни Масуд аль-Махбуби деген адам чыккан. Хижраттын 741-жылы. Тактап айтканда 8-чи кылымдын аалымы да. 747 мен адашым, 747. Илимди ушундай окушуз керек. Мектепти 5ке окуш керек бардыгын. Атенеге жардам бериш керек инилерим. Анан мечитке намазга келип туруш керек. Анан мектепти жакшы окуп, мына жайык каникулдарда атенен тилин угуп, муфтияттын каттамынан өткөн туура эмес агымдарга эмес, араб тилди да жакшы окуп койсуңар керек. Сиздердин келечегиңер алдыда. Сөз эмеде кетип атат. Ошол Убайдулла ибни Масуд Махбубидин Мухтасар деген китеби бар, Нукая деп коет. Орто Азияда өтө таанымал китеп. Ошол китепте айтат: وَيُؤَذِّنُ لِلْفَائِتَةِ وَيُقِيمُ Каза намазды окуганда 3 вариант бар дейт, 3 ыкма бар. Биринчиси, ар бир каза намазга бирден азан айтат, бирден коомат айтат дейт. Эми азыр элестетиңиз убактысынан сырткары азан айтып отурсаңыз, бул таксыр өмүр бою эле уктап каза кетирген экен деген жаман күмөн кетип калат. Ошон үчүн биринчи вариант кичине пейил таарган үчүн күмөн бузулуп калган үчүн жакшы эмес дейт эми. Экинчи варианты وَيُؤَذِّنُ дейт. Ар биринчи каза намазына коомат айтат, анан калган каза намаздарга да коомат айтат дейт. Бул экинчи ыкмасы. Ар биринде мисалы багымдатын казасында, пешимдин казасында. Үчүнчү ыкмасы жок. Ошол казанын биринчисине гана коомат айтат да калгандарын улап кетсе боло берет дейт. Үчөөнү биринчисинен караганда экинчисинен кармаганыңыз жакшыраак. Бирок ошондо дагы, ошондо да эл көрбөй турган жерде болсо, эл көрө турган жерде болсо коомат айтпай эле койгон жакшы. Нафил катар ойлоп калсаңдар жаман күмөн кылып. Анан экинчиден коомат айтуунун өкүмү өзү сүннөт болот.
Уақыттағы намаз үшін дағы, уақыттан шыққан намаз үшін. Қайсы бір инсан қаза намаздарын қоймата айтпай оқып қойса, астағфирулла, қайра қазаның... Намазда тұрғанда, жағатарда, жетілбек балдар, жас балдарда бүтінсі, жетін жағатарға ойсы оға тұрса, же бұған арқа ұш керек. Негізінен, ең жақсы сұрауыны бердіңіз, балдарды баяғы чоң кітептерде келеді, чувак ұстазды айтады ле, балдардан бір-екі жүргізушісін мешіттен айдап аш керек. Егер ұлу жерден айдап қойсақ, кейін алар қаяққа барады анда. Қодыланып қалады. Мындай баланс болуш керек дейді. Бірок келтіреді десе ле, жаңағындай да келіп алып аш керек, шақырап, мысалыч. Келіп, қарап, жаңағындай өзгеше ес артып, ұғып қалған балдар болса жақсы. Бұл қап бұл асқанын барлығын артқа сүріп қалғанда, балдар өзлерін қор сезіп қалады. Анча мынча балдар бірін екін сапта қалсын мейлі, бірақ көбінчөсі ақсақалдар, жаңағы адамдар тұрып алады. Ошондо мындай екі тарапқа тұрғанда баланы біз білбейді дегеніміз менен аң сезіме кете береткен. Олар бізді бөліп атат, қодылап атат деген ой кетип қалбасын дейді да. Анча мынча бір екісін қойып қойсын. А бирок шариатта мына ихтияр китеби маякта турат. Ихтияр китебинде айтат: "Ва йастафур рижал" дейді. Бірінші сапта чоң балаатқа жеткен аталар, эмге сиңген аалымдар, карындар турат. Экинчи сапта субиян, сумма субиян, жаш балдар турат. Сумма үчүнчү караңыз эми. Биринчи чоң балаатка жеткендер аталар жанагында урматы менен, экинчи жаш балдар, анан үчүнчү ким турат десе Кудай ошондон сактасын, хунаса. Жанагындай жашоо даргандай сыноо болуп калат. Эки жыныстык мүчөсү барлар болуп калат го. Кумса деп коёт, башка деп коёт бизде эмичи. Ошондойлор турат. Анткени булар да этияттык өкүм кармалат. Булар кыз болуп калыш өзгөчө мүшкүл деп коёт, экөөсү бирдей иштесе кимиси билинбей калат. Бул кыз мен эркеги билинбей калат. Эки мүчө бир. Ошондо этият өкүм алынат дагы. Жок, булар эркек болуп каршы ыктымалы бар аялдардын катарында турбасын дейт. Жок, булар аял болуп каршы ыктымалы бар эркектердин катарында турбасын. Ошон үчүн үчүнчү сапты буларга берген. Андан кийин анан төртүнчү сапта анан аял заты турат. Бул фикта ушундай. Бирок эми жашоодо жана балдардын көңүлү албаш керек, реалдуу жашоодо бирин экин аралаштырып алып коёлу, анан калгандары артта окуганы жакшыраак экен. Чоңдор менен карап көзөмөлдөпчү. Аллах ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Дамылам сизден таксырым. Ханафи мазхабта мына далили менен муну бидаат жөө жомок дебесин да. Эми муну максат дамылда да айткан, анан чоң дамылдар да айткан. Азыр айтып берем. Ал Ашрия Рисалатун фи ахкамиз заваж деген кинекей китеп бар. Былтыр чыкты, Түркиядан басылып чыкты. Мустафа Лутфи Эфенди тавукчу дейт. Тавукча, тавук баккан аалым болгон экен. Мустафа Лутфи Эфенди тавукчу деген аалымдын ал Ашрия деген китеби чыккан ошону ушуну айтат. Ким эркек балалуу болгусу келсе, бул Курандан түз далил жок, хадистен түз далил жок, бул бидаат эмес, бирок Курандын хадистин ишаратына барып такалат дейт. Көңүл буруңуз. Аалымдардын тажрыйбасынан чыккан дейт. Дагы көңүл буруңуз. Кимде ким эркек балалуу болууну кааласа, кыз болуп, башка болуп, мөкөндө тең береки бар, биз кыз балан жербейбиз. Анда ошол боюнда болгонду билип калса 40 күн болгонго чейин дейт. Жана чубак устадан сурагандо, төрөйүн деп калганда баланы кыз кыла алабы, кыз деме кыла алса, казанын астына мантын жасап коюп аны чүчпөрө кыла албайт дегендей эле кеп да. 40 күнгө чейин дегендей да бул дагы. 40 күнгө чейин болсо, ошол аял затынын курсагына, ба Мухаммад деген арабчаны билесиз да, оңой эле. Мим, ха, үйрөнсө болот дейм. Такыр билбеген интернеттен карасы болот. Google деген шейх бар эмес пе кашанын ичиндеги. Молдо бар. Google молдо айтып берет ошону. Анан акырын курсагана эми өзүнүн никесин аялды акырын келип туруп, колун коюп туруп, колун учу менен эле да. Аны бирөө оюп жазып албаш керек. Өткөндө сабакта айтсам, комментарийде келинчегим айтат, тополоң болуп кетиптир дейт. Турма ангиргизипти, ал зыяны тие жөн эле мындай эле эми. Мухаммад деп курсагана жазып коюш керек дейт. Эгер да Аллахым кааласа, көңүл буруңуз акыйдада, Аллахым кааласа эркек бала болуп каш ыктымалы бар. Анткени Мухаммад деген ысымдын атынын берекеси да бул. Эч кимде шек күмөн жок, талаштарсыз Мухаммад деген ысымдын берекеси. Мына могул китепти келет. Мафатихул жананда Шириатул исламдын шархы, анан экинчи бир китепти айтайын, Ал хазр вал ибаха дегендин шархында келет китепте. Тамак жасап аткан адамдын аты биз Мухаммад деген болсо ошол тамакта береке болот дейт. Пакистанда ба иштимаи даватта болот экен, атайын Мухаммад аттуу хафиздерди коёт экен. Эмне дегенде бул тамактын берекеси. Ар дайым баягы келинчегим окуп барып менде тамактан жардамдашып болгон сөзсүз тамактын эң баалуу рет себеби мындайча айтканда салаватты көп айтыш керек. Салаватты көп айтса ошол тамакта береке жегенде кадимкидей башкача болот. Муну эми иман келтирген адамдар маани берет, башкаларга жөө жомок болушу мүмкүн. Ошого сизге кенен айтып атканым азыр сурооңузга жооп берет. Мухаммад деп 40 күнгө чейин жазса иншалла Кудайым береке эркек бала болуш ыктымалы бар дейт. Анан бирок кыз бала дагы жакшы. Эми Мухаммад деп койгондон кийин аттын эрежеси. Биринчи Саид Багдаш устазыбыз айтат муну.
Kaysıl bir üyübülüyordu, Muhammed attı, meyli Nur Muhammed bu, Ahmet bu, Mahmud bu. Peygamber Uluslu sallallahu aleyhi ve sellem'den atınan, özgücü Muhammed de koyulan at bulsa, o şol üyüde gedeyçilik bulmaydı, deydi. Gedeyçilikten iki türlü manisi. Gözge körüngen konkret diyor, hissi gedeyçilik, can dünyanın imanının böksüyleği var mı? Bir yakta içki bayılık. O şol içki, abstraktı gözge körüngen manavi dağı gedeyçilik, cakırçılıktan kutkarat, deydi. Hele sesin salavataydı, bu paydası. Anan oşul kıyamatta şapaatçı olup de, tuğra tarbiye verilse. Anan adepleri oşul balanı sögüp, canağında başka balları çakırganda çakırbaş gerek. Bizde bayağı neyim, oğuz kalbeyle koyun, atandı, anan diginde, anan mınday deyip kalat koy gede. Gerek bosa atandın oğuzun rayındağı deyveş gerek de. Misal hiç et yattaş gerek balanı koygundayın. Tuğra emez akarat geltirip çakır olbaş gerek, aç olsun tıyış gerek. Anan oşul jalpeyle başka balardayı olup, balanın atenesinin üstünde üç aksı var, cakşat, cakşat koydunuz. Akarat söz geltirip albanız, jakşı tarbiya beriniz, kelecekte jakşı joy tandoğa salam koşuğunuz, inşallah oşonu menen maselenin jarası jeñil olayım. Jalp ele baldarga bolgon adep, özgöçö paygambardын аты коюлган ушул жагын карап каралып калат деген сөз. Ооба. Ошондо мисалы жаш балдарда Мухаммед деп койбойсуңбу? Ооба. Көбү нерсе унутулуп калат, ошон үчүн баягы имам Тахави деген ханафи мазхабта алым өткөн ошо кыш айткан фатвашого берилет дейт. Ар бир пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам атын угулганда салават айтыш керек. Эми бала чакырылып башка болуп калат, ал кезде жанагы бир мажлисте бир айтса өтөт деген айла жокту карманган өзү жакшыраак эме. Баягы эстеген сайын салават айтып туруш керек. Надатта бул бала катары кабылданып калгандыгы үчүн кишине эми жеңилдиктер бар. Анткени антпесе адам аябай күнөөкөр болуп калыш коркунучу бар да. Туурабы? Аны биз эми бала катары кабылдайбыз. Ооба, колдон келишинче эми айтканы жакшыраак албетте. Ооба. Таарат гусул менен дегенди айттым, бирок ушу Мухаммадды айтпай калыппын, сиз айтып жеткирип койсоңуз. Э, ооба. Ана бул сабактар кийин чыгат да, буйурса. Сиз ким эме суроо деп аттыңыз эле? Ооба, кечиресиз. Сиз кыскартып айтсаңыз, мисалы үчүн Мухаммадды ошо кыскартып айтабы? Муха деппи? Болбойт ошол. Нурик ошол болбойт. Эми болбойт дегенде кандай? Бул пайгамбарыбыздын атын эркелетип аттымдай, туура эмес болуп калат. Бул биринчиден эми мусулмандарда мындай болгон, мисалы тетиг эми аттарын айтпай эле коёюн, эми кийинке политика башка болуп кетет. Кээ бир өлкөлөрдөн келген өнөкөт да бул. Мухаммад Мухаммад. Ошо, Муха, Мухи, Нурик деген жарап айтал. Антпеш керек. Атты толук эле чакырыш керек. Ооба. Сахабалардын аты. Негиз эле баягы исламда бар, негиз элечи, негиз эле. Ба, улам, эми Абу десе мейли. Ал эми өзгөчө, бирок пайгамбарыбыздын атын Муха деген болуп калат. Анткени Муха дегенин билесиз кандай дагы мааниси бар. Чымын деген сыяктуу да болуп калат, башка болуп калат. Анан эметип калат. Ошон үчүн этиятташ керек. А бизге баягы Кудайдан жоо качкандар ойлонуп отуруп мусулмандарды шакаба чегип шылдыңдайбыз деп Мамбет деген Мухаммеддин кыскача болуп атпайбы илгери? Мамбет дегенди тилге бизге киргизип койгон жаман балдарга колдонуп. Мамбети деп колдонушат го. Ошол дагы бекерин көрдүңүз, ат кыскарган сайын бул эме болот. Анан жакшы суроо сурап калдыңыз, ооба. Шариатта аттарды адам эң жакшы көргөн аты менен гана чакырылыш керек болот. А демек Муха дегенди ал жактырбайт да, динден түшүнүк болгон адам. Анан экинчиден шариатта аттарга маани берип өзгөртпө, жаман жака бурмалоо бул арам болуп эсептелет. Мисалы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат, муну Шейх Юси Бухарини шарттап атканда бизге сабакта айткан. Эми китептерде бар. Силерге ушундай бир коом келет деп эскертип кеткен сахабаларга. Силерге ушундай коом келет, куфтан намазыны иша атаба. Куфтан намазыны бөлөк ат менен атайт, ошолорго жол бербегиле дейт. Алымдар мындан эреже кылып чыгарат, тилди туура эмес жака бурмалап өзгөртүү арам болот. Тилдин ээси Аллах болгондугу үчүн дейт. Бүгүнкү заманда хот-дог деп коёт. Түз которгондо хот деген ысык, линия болот басып. Дог деген ит. Бирок биз ысык итти жеп атабызбы же адал итти жеп атабызбы? Агдан итти жеп атабыз. Бирок атты ошентип коюп койгон да, хот-дог деп. Эртең заман өтүп, Нух пайгамбардагы эмнеге ширк каяктан келип чыкты? Жанагы жети түрлүү, канча түрлүү адамдар эң жакын олия пендилер болгон. Шайтан бир канча кылымды өткөрүп туруп, эй силер деген күнөөкөр болуп кеттиңер, бул адамда ибадат кылбай атасыңар деп туруп, буларды ортом чогулуш керек деп туруп ширкти баштаганда көрдүңүзбү? Артан биз эртең биздин урпактар келип туруп, а атабалар ысык эт иттин ысыгын жеген турбайбы? Эми кичине муздатып жесек деле боло берет деп айтор эттин иттин этин жеп кетпеш керек болот да. Көрдүңүз бул жерде ат. Светский өлкө, секуляризм. Секуляризмди түз которгондо бул биз мындай светтик менен бул экөөнүн айырмасы аябай чоң.
Мында өнүгү маданият дегенде болуп атпайбы? А түбү бул динсиз, дин вообще аралашпайт деген маани бар да бул жерде. Терминдер менен ышыгылып аябай ойногон. Салттуу дин. Салттуу динден эмнени максат кылып атасыз? Ханафи мазхаб, Матуриди акыйда дал келебиз. Салттуу дин дегенде салт биринчи туруп дин ээрчит. Азыр эми өнүккөн заман жоолуктун кереги жок деген маанини айтсаңыз, таксырым кечирип коюңуз, бул терминиңизге кошула албайбыз анда. Ошон үчүн сөздөргө өтө маани бериш керек, бул жеңил карабаш керек деген сөз да. Дагы суроо болсо. Үйгө курага 5 метрден алысып барыш керекпит же андай болуш керек? Эгерде муктаждык бар да сизде. Баягы сактоо иретинде. Агам жакшы суроону берип атат ба? Итти 5 метр алысып барыш керек, кандай барыш керек? Кенен жооп берели, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан хадис бар. Эми хадистен түз ала тургандай биз муштахид эмеспиз. Аалымдардын түшүндүрмөсүндө мазхабка салынып түшүнүлөт бул. Ман иктанаса калбан гойра машиятин. Хадис бар. Имам Тирмизи риваят кылса керек, адашпаса майтур хадис келет ачык. Кимде ким хироса күзөт сактоо үчүн, малды айдоо үчүн, керектүү максат үчүн колдонбой эле, азыр Европанын маданияты басып атпайбы? Ошондой басы үчүн же андан да жаман ыплас иштер бар, аял заттары багат, Кудай сактасын. Ошондой ыплас иштер үчүн же жалпы эле кереги жок иттерди бага турган болсо, янкусу мин ажрихи кулла йоумин кыйрот. Ала тоодой, Ухуд тоосундай сооп күнү андан кемип турат дейт. Эгер сообу болсо кемип турат, болбосо күнөө жазылып турат деген сөз. Анан ошол зоолог илиминде Саид Багдаштагыз айтат, итти жана жетелеп басат да, Египетте да жаштары баса баштаганда ошентип Кудай сактасын. Кудай сактасын анан эмнеге итти бастырат десе, ит басмайынча диги жеңил дааратын кылбайт экен да, тырмакчанын ичинде айтканда мен баягы адептүү сөз чыксын, заара кылбайт экен басмайынча. Адам ошонун кулу болуп калат экен да, а ошонун ордуна ата энесин бастырса болбойбу кичине көңүлүн алып, жубайын бастырсын. Ошого сиздин сурооңуз эми сиздики туура эле максат экен, бакса болот. Анан колдон келишинче жана бала чакка арамдап, идиш аякты арамдап койбой тургандай, күзөтчүлүк кылып байланып тургандай, бошонуп кетип бирөөнү каап анан ал жанагындай бизди итте кутуруп кетиптир деп коет го. Кутуруп кеткен оору чыгып кетпей тургандай болсо жакшы. Ооба. Ошонун шарты менен таза аны да кыйнабай. Болбойт бир тууганым. Алла ыраазы болсун, жаштардын суроосу да карасаңыз. Эмнеге ал болбойт? Бапшы караңыз. Бапшы Fortnite дагы эмне? Мен билбейм, ал суроодон эле жаттап алдым. Ушундай оюндар бар экен. Муну биринчиден дин душмандары десем туура эмес болуп калат. Адамзаттын душмандары чыгарып аткан, адамзатты курутуп жок кылабыз. Жер жүзү көтөрө албайт. Канчан жылга чейин канча адамзат кырып жок кылыш керек? Бирөөсүн вакцинация менен жок кылыш керек, бирөөсүн ГМО тамак аш менен жок кылыш керек. Дагы бирөөсү минтип жок кылыш керек, жер ресурсу көтөрө албайт деп Кудайдын ордуна кейип алгандар бар да. Кудайдын ишин Кудайга коюш керек. Туура экологияны башканы сакташ керек, бирок Кудай билет да рыскыны, туурабы? Ошондой да. Ошондой адамдар жаш жигит, бир гана биринчи кезекте мусулман, башка жаш жигиттердин акылын сууруп вирус киргизебиз деп, акылда маанай вирус киргизебиз деп ошондой оюндарды чыгарып беришкен. Мунун аркасында канча деген дил бузарлар, дин бузарлар, адам бузарлар турат мунун аркасында. А биздин жаштар аны билбейт, оюн катары ойнойт. Муну эмнеге айтып атам? Ойногондо адамда подсознание деген болот, аң сезим. Ойной берип, ойной берип, оюн деген ушундай уровень бар, туурабы? Уровень көтөрүлөт да даража. Уровень көтөрүлүп отуруп, бул виртуалдык мирден уже рахат ала албай, реалдуу мирде өлтүргүсү келип калат мунун. Казакстанда ушундай окуя болгон. Кудум ошондой бапчыдай кийимди кийип аткылаган. Америкада күндөн күнгө болот ал оружие сатылган себептен. СНГ өлкөсүндө бул болгон, Россияда болгон, Казакстанда болгон факт. Бул барып-барып эртең буйрук келет, баланча бирөөнү аткын деп. Буйрук келет алыс эмес. Элестетиңиз, адамдар датканга кол кычышып калат. Бул негатив оюндар. Ошон үчүн мамлекеттик деңгээлде оюндарда фильтрация деген нерсе болуш керек. Фильтрация кайсыны кылыш керек, кылбаш керек. Казакстан жаман бир кинону жакын арада фильтрация кылып мамлекет тыйып коюптур. Биз да ошондой даражага жетиш керек. Ошон үчүн айтишниктер чыгыш керек. Ийманы көкүрөгүндө дааватка чыккан, илим окуган айти программаны жакшы билип мамлекетке сунуштап, бул биздин жаштарыбызды кыйратат эртең деп тескерисинче Манас Атан башканы коюп бериш керек. Кыскача айтканда бир тууганым болбойт, эмнеге болбойт? Биринчиден сиздин көзүңүздүн майы кетет, экинчиден убактыңыз кетет, үчүнчүдөн могул жердин кыржасы болот. Мына сизге бир канча зыяндарын айтып атам. Төрүнчүдөн сабак калат. Бешинчиден могул жер булганып адам өлтүрүүдөн адам жазбай калат. Эмнеге өлүм күчөп атат? Ошондо оюндардын түз таасири бар. Түз таасири бар, Кудай сактасын. Ошого андан кантип чыгыш керек эми? Ал оюн адам көнүп калганда кол кычышып калат, кантиш керек? Кол кычышып баштаганда футболго барыш керек. Кадимки эле футбол ойнойт го,
волейбол кылыш керек, ошону менен терди чыгарыш керек. Анан экинчиден, эгер мүмкүнчүлүк болсо, ошол дааватка муфтияттын каттамын алып, илимдүү адамдар менен эч бир агымды кошпостон жакшынакай чыгып туруңуз, ошол чөйрөсү тоңоп кетет. Кимде ким устаздарыбыз айтат, 40 күн тырышып жамаат менен аракет кылса, көнүп калган өнөкөт адамдан кутулат дейт. 40 күн кармабай коюңузчу бир. Сиз да айтып аткан жокмун эми ошо башка ошо ойногон адамды. Сиз го ойнобойсуз. Ойнобой чыгарсыз иншааллах. Ошонтип өнөкөт болуп калса 40 күн бир аракет кылып колунда теспе кармабасын иншааллах. Китеп кармабасын. Мукайелебаев атабыздын узак жолун окуп чыгыңыз. Ошол бала окуп чыксын. Ошондо оюнга эмес, ал адам жашоого айтат. Ошол китепте келет 300-чү беттеринде айтыр келет. Болгон дүр дүйнөбүз сүткө көөлөнгөн бир чөйчөк талкан дейт. Бир күн кечке малай болуп иштеп kulçuluk bolup 2 somga satılıp ketet. Barıp nan taap toodan ışkında orustarga terip gelip oşo mujuk dep aytat. Mujuk demi? Mujuktarga terip gelip bildirkende. Al salat albasa oşoga jartından alıp oşonu suuga malıp jeep oturat da. A oşol adamdar kiyin okup kırgız intelligenti bolup kitep jazıp çıgarıp atat. Oşon üçün biz al oyun poyundu koyol oynoy turgan kurak öttü. Bul jaman nerse aytır. Jakşı emes. Мышык жанагындай ошол колго көнгөн үй жаныбарында үй шартындагы мышык болсо жакшы. Анткени сахабалардын ичинде деле Абу Хурайра да аталып калган ошол да. Хирронун кыскартылганы мышыкча дегени баягы эми жеңине салып жакшы көрүп турган. Ал эми нажасат баягындай. Мышыктын эти желбейт. Анан мындай нымдуулук чыгат го. Нымдуулук эттен алынат. Эттен сыгылып чыгат да. Кайсы нерсени жана бизде эмне деп коет кешиге. Сууга тийген кешиге этинин өкүмүн алат. Этинин өкүмүн алганда ал арам болуш керек, эти желбейт. Бирок макрух болот эмнеге дегенде үй ишине аралашып кеткен себептен бул макрух болот дейт. Бирок чычканды жеп кетип камбойдон салса арам эле болуп калат. Ошон үчүн эң жакшысы жолбун мышык эмес, колго багылган мышык алса бир жөн. Мисалы биз атайын детская психология деп коет, эгипетте жүргөндө бул илим керек. Үй бүлө балдарды кантип тарбиялайт, имандын негизинде анан психология окуганда бала 6-7 жашка келгенде эми айылдага муктаж эмесен, биз айла жок кабаттын үстүндө отурабыз да, сементтин ичинде камалып калабыз 4 балда. Балага жоопкерчиликти үйрөтүүнүн бир жолу мышык бактырыш керек дейт. Же бир жаныбар. Бала ошону карап күйүп, башка жана оюн поюндардан башкадан алаксыз ошо жоопкерчилик үйрөнөт экен. Эртең бир жумушту үйрөткөндө, аа деп бул жоопкерчиликти кылат. Эми бир ошондой бир метод заманабай эми ар бир адам муну дагы жакшы альтернативасын карап көрсө болот азыр. Анан ошого ошондой мындай багылган мышык болсо бир жөн, анан беркиндей мышык болсо атайын ошо кызыкканары берип коюш керек деген эмен арамдап койбосун итиш аякта. Ооба. Кечиресиздер. Азыр бияктан бир суроо эметип койсок болобу кечиресиз. Жана ит боюнчачы анда пастан эчитип жүрөт да бизчи. Мал эчитип жүрөт да анан кеде 20 сот сурап ошол учурда ит деле таптап эмне кылам? Ал эми зарыл которуп туруш керекпи? Кийимдеби? Ал зарылчылык. Ооба, бизде Ханафи мазхабта ошол биринчи чочко турат, Наджислайн оор, анын иттикин жууш керек болот. Ит баягындай болуп калса, 3 рет жок дегенде 7 рет деп келет, айтор ушундай жуулуш керек болот. Атайын усул фикте өкүмдөр бар. Эми сиз малчы болуп, ошол ишиңиз ошол менен болуп, улам кийим которуу кыйын болсо, бир сыйра тазалап жууп иштейсиз, анткени жумушуңуз ошол. Бул баягы окшоп айтат да, бирөө жанагындай балык болуп иштеп, биякта балыктын эмеси калып калса өткөрбөй коет. Бирок тазалап жууп билинбей бир аз чети калып калса эми ал ошонун жумушу, ал айла жок андан. Анда өмүр намаз окубай эле дааратка отуруп калыш керек болот. Бир маляр боекчу адам абайлап сыртына кийиниш керек, бирок боек чыгып калса аракет кылып кетирсин. Анан бир аз бул анын жумушу да, ал баары сиңип калат да кетиргенде деле. Ал үчүн кечиримдүү деп айтат. Ошого баары бир намазга тазалаш керек колдон келишинче. Жанагындай кийимдерди альтернатива кошумча алып коюш керек. Этияттанган жакшы да ошондо баары бир турганым. Жанагы буга чейинки айылда ошол баңгизат чегет экен алып келип. Мурда Кудай сактасын бизде түптө дүңк деп, наша деп, башка деп чегишет эле болот тамекиге. Азыр анын башкасын табып алып алып келип жыттап чегишет экен. Ошол нерсе шарыятта акылга доо кетирген нерсенин баардыгы арам. Ал белгилүү эле арам туура эмес, бирок Шейх Рамадан Бути деген алым айтат, жаштарга тарбия берүүдө. Ошол баланы күнөөкөр кылып коюш менен маселе чечилбейт. Жаштардын тарбиясынын тайкылыгына коом күнөөкөр болот жалпы дейт. Сиз эмне кылышыңыз керек? Сиз мына мешитке келип атасыз, досторуңузга айтып, бул болбойт экен. Эми дискотекага барганда эмне, эмке андан көрө сабак окуйлу, биз жашпыз, кичине нафсыбызды тыялы, тамеки самеки чекпейли, ушундай мешитке келели деп акырын намазга тартыңыз.
үйүнө мындай бир жакшы нерсе менен алаксыттыңыз, жакшы нерсе менен алаксыссаңыз жаман нерсе убак калбай калат. Бир көбүрөөк мээнет кылат, аракет кылалы, дуа кылалы иншалла, э? Азыр деген ушу жаштарда, эпсе кыздарда, балдарда, жаш балдарда ушу денесин чыгып алган татуировка. Мода, мода болуп кетпеди. Ушуларда ушу жаштарга деген бир кандай ушу жөнүндө бир болот аба. Ата Алла ыраазы болсун анткени мына ошон үчүн зона комфортодон чыгып дааватты күчөтүш керек, айыл айылбаш керек, аалымдар айылдарды кыдырыш керек. Анткени эфир инстаграм менен жеткени бар, кирбегени бар дейми. Көрбөгөнү бар, көргөнү бар, айыл жергелеринде билген адамдар мектепке мындай кылыш керек болуп атат аны үчүн. Эң жакшы жолу жанагы биз ушуну кылдык. Кече чоң энебиз кайтыш болду да. Кайтыш болгондо шарият боюнча кылган аракет кылдык. 12-лерде кайтыш болсо жаназасын асырды окуп, шамга жеткирбей жерге койдук, мал сойдурбадык. Үччүлүк, жетилик, кыркылык деген болбосун. Бизден биз илим жолунда жүрөбүз, анан биз үлгү болбогондо ким болот? Биз үлгү эмеспиз, бирок баягы үлгү дегенде жанагындай маани дейм, адамдар кандай. Анан экинчиден жылдык дегенди кылбай эле туугандар өздөрү сүйлөшүптүр, мен баягы эртең бүгүн сабакка чыкмакмын, эс алдым. Туугандар сүйлөшүп ошо мүмкүнчүлүккө жараша эч ким эметпептир, мейил деп макулдашып 80 000 сом топтойбуз дептир. Бодо мал сойбой ошону мектепке бир жылдык курал жарак сентябрда алып берели дептир. Биз жаштарга сөзүбүздү өтүү үчүн мугалимдер аркылуу өтөбүз да биз. Жаштар топтолгон жай мектеп жай. Ошого 10 жылдык болсун, жанагындай бүтүүчүлөр же ушул аштыкын башканын акчасын мынакей сонун альтернатива. Мектепке жакшы бир ремонтун кылып шаймандар менен камсыздасак, анан бизге бир арасында барып сүйлөп турууга бир мүмкүнчүлүк берсеңер деш керек. Анткени эми жакшылык кылып атпайбыз, биз анан билиш керекпиз, жаман нерсени айтпайбыз биз. Муфтият бар, акыйдабыз түз эме. Барып туруп анан ошол жерден аксакал адамдар, жакшы даават, жилимдүү адамдар барып, ошол акырын сабактарды өтүп туруп айтыш керек. Татуировка зыян. Татуировка кандайча зыян? Дин жагын айтпай, биринчи медицина жагын айтып караганда эми жаштар ошол жагын угуп калат да. Медицинада ошол бул түпкө киргизип туруп, уулап туруп кылып атат боёк. Боёк тияктар сакталыш үчүн ичине кирет. Демек клетканын рагын алып кирет. Медицинада бул клетканын рагын алып кирет. А рак деген шундай жаман өнөкөт экен, Кудай сактасын. Өтө тез өнүгүп күчөп кете турган. Тери ракка айланат. Тери ракка айлана турган нерсе таттуулук. А жаштар таттууну көп жейт, жанагындай кылганда кетет да анан ырбап. Ошон үчүн бул медициналык жактан зыян. Экинчиден бул мусулман эмес каапырлардын жөрөлгөсү бул. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Ла'аналлаху ал-вашимата вал-мустаушимата". Бул хадис имам Бухари муслим рыват кылат. Татуировка кылдырган, талап кылган, кылып берген адамды да Кудай каргышка калтырат дейт. Каргыш дегенде биздин жаштарыбыз сиздерди коркуткатып аткан жокпуз. Бирок мунун акыбети иш ордунан чыкпайт экен да. Жаштар келечекте орун таба албай калат деген сөз. Ага татуировканын кандай тиешеси бар? Астагфирулла, молдокелер отуруп сүйлөй берет экенсиздер. Бул өнүккөндөн модернизациянын мисалы. Мына биз мондай жок. Пайгамбарыбыз экинчи бир хадисте айтат: "Мен ташаббаха би каумин фа хуа минхум". Биз мусулманбыз, бир кыргызбыз. Ал жүрөк бул жердеги маякта болуш керек, ал тартуулар. Жүрөктө ичте өрт болуш керек. Кимде ким бир коомго окшосо алардан болуп калат дейт. Каапыр болуп калат деген сөз эмес, бирок ошолордун ишин кылган болуп ээрчиген болуп калат дейт. Анан бул биз айттык, мектеп жактан кирип чечели дедик, альтернатива бул. Экинчи бул жайда коом күрөшүш керек. Биз дааватка чыккан, мешитке келген адамдар күрөшүп, массалык маалыматтардан бүт ошондой кинолорду состор бүт ошондой кетип атса, алар тыйылбайт. Ар бир адам мамлекеттик деңгээлде маани беришибиз керек да, эгерде келечекке күйсөк эми. Массалык маалымат каражаттарыныкы YouTube башкалардын салымы чоң. Бул ушундай бир мода болуп баратат да. Кудайым сактасын, жакшы иш эмес. Жакшы иш эмес бул, жакшы иш эмес. Дуа кылалы. Бир эки суроо бериңиздер анан намазга. Аш берүү дегенде бир жылды белгилеп туруп, жылдык өткөрүү жакшы эмес. Бирок ооба. Бир жылды белгилөөстөн аш катары баягы көкөтөйдүн ашы көп жырдын башы дейт го, Чубак устаз да айтат го. Аш катары милдет болбош керек. Ниетти түздөш керек, эл үчүн дебеш керек. Анан бодо мал соёсуң деп күчү жетпеген адамга карыздап кредит алдырбастан, балким ал бодо малга күчү жетет, балким ал койго күчү жетет. Ошону анан чыныгы муктаж адамдарга сооп катары бер десе жакшы нерсе. Түшүнүңүз да, ошондой сөздөр менен, шарттар менен. Салафилер тууралуу. Кандай дейбиз? Эми мындай даватка чыкпагыла дейт экен да. Даватка чыкпай, Куран эмес дешет экен. Эгер алар ушу илимдүү, алар ушу имам чыгып чыкса болобу
oşolara koysak. Bugün Bökönbay ayılda bolduk. Жана жазып койгонмун бияк имам кичипейл жакшы киши экен деп. Ошол таксы булар биринчиден мусулман бир туугандарыбыз эми аларды коомдон бөлүп салып астагфурла деген туура эмес болот. Алар мусулман, Аллага сыйынып атат. Өтө эле бирөөнү капырга чыгарып чектен чыгып кетпесе мусулман бир тууганыбыз биринчи. Анан ошондой туугандардан экөө отурган экен бир туугандарыбыздан анан сабак берип бизди көрүп эле чыгып кетти деп ушунчалык наадан болбошубуз керек туугандар. Биз мусулманбыз, экинчиден кыргызбыз, жер биздики. Үчүнчүдөн эмне биз жаман сөз айтып атабызбы? Бүт карасаңыз мына китептерден айтып атабыз. Аяттан, хадистен, хадистен түз муштахид эмеспиз биз ала турган. Мына мол китепте мондай келди деп айтып атабыз. Кичине адам бир тарапты эле кармап ошол туура дебеш керек. Анткени сизге ачык вахий түшкөн жок, сиз туура жолдо экендигиңизге. Же түштүбү? Мисалы да мож. Түшкөн жок. Анан экинчиден бул ислам тарыхында 700-жылдан кийин эле келген, 7-чи кылымдан кийин эле. Ага чейин бүт бардыгын урматтап нерсе деген болгон. Эми сөздү көбөйтпөйүн. Ортодо акырын илим менен биз аны эметебиз. Сиздин сурооңузга жооп ошондой багыттагы адам имамчылыкка чыкса, уюса болобу, болбойбу? Биринчи шарт аалымдарыбыз айтат, ыктыяр китепте келет. Имам Абис, Имам Абу Ханифа. Ошол туура эмес жолго, туура эмес жолго дебечи, багыттын туура эместиги. Ислам жолу, бирок багыт туура эмес болуп атат да, бул өкүнчтүү болуп калат. Ошол багыттын туура эместигине бул үндөп чакырып, "Э, барыңар келгиле, масхабты таштагыла." Кимде ким намазды калтарса капыр. Баркумдарга өлүктүн Кураны жетпейт деп бир тынч жаткан жерге бүлгүн салып бузукучулук кылып атса, ошого чакырып активный болсо, анын артына уюлбайт дейт. Уюлса, сеники туура деген элес жаралып калат дейт. Акырын хикма, бирок уруш чыгарып калса таксир айтты деген шарт эмес. Таксир эми көпчүлүк бул жерде ханафи мазхабы экен, илимиңизди сыйлайбыз. Эгер уруксат берсеңиз ушул дамында өтсө болобу деп акырын бир аксакалдар айтып коюш керек. Бул биринчи шарт. Ошого чакырып үндөгөн болбош керек. Карапайым намазын окуп отурсаңыз бир жөн. Экинчи шарт маскине байпагына мас тартпаган болуш керек. Ханафи мазхаб деле эмес, төрт мазхаб десең байпакка мас тарткан өтпөй калат бир туугандар. Могу бизден жок. Капрон суу тийип кеткен мына бияк мындай болуп турган наскелерге өтпөй калат. Эми ал кишилер да болот деп хадистен далилдап келишет, ага жооптор бар. Ал азыр учур эмес. Ошого мас тартканын анык көрүп бутту жуубаган болсоңуз бизде намаздын шарты өтпөй калат, таарат жок болуп калат анын. Тууганыбыз эми Алла ыраазы болсун, сиздин да далилиңиз бар экен, эми сиз менен биз бөлүнбөйбүз. Бирок эми төрт мазхабты ушундай экен, биздин мазхабты сыйраңыз, биз көпчүлүкпүз. Имам Шафии деле Имам Абу Ханифанын кабырына барганда колун көтөрбөй эле ханафи болуп окуган экен, адеп деген маселе бар деп аны чыгарбаган жакшыраак. Анан чакырбаса жанагындай жолго, таарат алып аткан болсо өзү ушундай деп билип адамдарды үгүттөбөй жүрсө анда илимдүү болсо мейли анда анда. Башка илимдүү жок болуп кала турган болсо анда дагы. Түшүнүктүүбү? Бир эки суроо кылалы андай намазга киришели. Азыр биякты бир уруксат берсек болобу, улууга бир урмат көрсөтүп коелу э. Сиз да кол көтөрүп атасызбы? Маша Алла, сизге белек берейинчи менги. Акыркы бир суроо. Жана кичинекей бир иним суроо берди эле кечиресиң. Устаз, мага эле Мухаммад атасы. Ошо баланы таппай калгандабы? Бул гыйбат болбойт дейт. Сурооңузду түшүнүп атамбы мен? Мухаммад деп коюлган бала. Кайсы Мухаммад дегенде баягы кара сарычы дегенби? Болот ошол. Аалымда мына өтө мыкты суроо. Бизде бир 1000 сом болсо, ким улан аба мага берип туруңузчу кечиресиз, мен кийин берем сизге. Ушул балага бир жакшы китеп алсын эмегисине. Мана дейсиз, ушул китеп берейин десем бүт мага керек экен да, өзүм чолок болуп калайын деп отурам. Кечиресиз, ошону берип коюңузчу, келиңиз. Ушундай тыпылдаган бала эң сонун суроо берди. Алла ыраазы болсун. Бул эң азы. Мындай да хадис илиминде бул гыйбатка келбейт. Халал гыйбаттардын түрүнө кирет да бул. 11 учурду эскертишет. Хадис аалымдары болот да. Анан Ибрахим, Мухаммад деген аттар көп коюлганда, кайсы Ибрахим десе баягы Бечел Ибрахим деп айтышкан да. Эмнеге дегенде ажыратыш үчүн эми ал айып катары эмес, аны ажыратыш үчүн дейт. Башка эч нерсе албай калса эмне деп айтат эми мисалычы? Анан ошого бул айып катары, сын тагыш катары эмес, ажыратыш максатында болсо бир тууганым болот. Акыркы бир суроо ошо менен жыйынтыктайлы сизден э. Машаалла, мен бул мешитти бияка жазам. Таң атканга чейин суроо жооп болуп кете турган болду. Жыргап отурдук депчи. Кыз жигит болуп жүрүүгө болбойт. Эмнеге? Аллах Таала Куран Каримде Аллах Таалам айтат. Азыр аят эсимен чыгып калды. Мындай да кыскача айтканда, кыз жигит болууга эмнеге болбойт? Биринчиден кепилдик жок мындай. Сиздин түшүнүгүңүздө, сиздин жашыңызга эле түшүндүрүп айтайын, оордотпой эле.
Ertең өкө үйлөнүп кетеби, үйлөнбөй калабы бул чала иш, бул бышпаган иш. Бышпаган иштен көңүлүн алып ренжиткенде каласыз, өзүңүздү да алдап, убакыт кетирип, эртеңге башка бирөөнүн аялы болуп кетет, силер башка бирөөнүн күйөөсү болуп кетесиз. Ошого 500 сом, 1000 сом коротконда туура эмес эле болуп калат да бир тууганым. Бул биринчи жагы, сиз өкөңүздүн деңгээлиңиз. Экинчи жагы, кыз жигитти ушинтип шариятта уруксат берилбеген жол менен кете берсе, бул Кудай сактасын зинага арам мамилеге алып барат, арам мамиледеги бала эртең коомго зыян алып келип калат. Ошол азыркы аборттордун бизде намысчыл эл бизде эл билип калат дей турган абортко барат, башка болот. Бул өтө чоң бир бул кыз жигит болуп жүргөн нерсе чоң көрдүңүзбү? Түбү барып киши өлтүрүү менен бүтүп атат. Мындайча айтканда ошон үчүн болбойт экен. Азыр сиз жашсыз, балдар ойлонбош керек, окуш керек. Анан ошо гармондор ойноп, делебеси козголуп калганда акыры сабыс салып коюш керек. Анан ошо менен анан маселе чечиле баштайт. Сабыс салып койгон дегенди билесизби? Ошо үйлөнгүсү келгендер атасынын чөнтөгүнө сабыс салып кой эмесине, өтүгүнө сабыс салып коёт экен. Бизде чокой деп айтат го көлдө. Чокойуна сабыс орошосунан атасы илгерки үрүп атат да түшүнгөнөк да, бала саргайып бышып калыптыр депчи. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ما شاء الله өтө жүрөктөн өтүлгөн сабак болду мен дагы көп суроолор калып кетти билип турам бирок атабыз айткандай келебиз иншаалла жаман уулуңуздар бар аллах таалам ошол бою кичинекей ошол өмүрүнө ден соолук берсин жаман көздөрүн сактасын жакшы ушундай элибизди кыдырып дидарлашып эле күлүп жайнап батаңыздарды алып алкышыбызга толуп алланын кубулуна толуу насип кылсын мага рахмат эмес бул жерде чубак сөз айтат сиздерге рахмат келип бергениңиздерге Алла разы болсын. Аллахым береке берсін.